Неме? Ох, эмне айтайын дедиң эле? Эй, жер төлө казып үлгүрө албайсың да. Анан? Андан көрө тиги чатыр эле тигип алалы дегем, ай. Ооба, мен да ошол оюма келип кетип, сүйүнүп кеткенимен мен тура калбадымбы. Ой, мен да сүйүнгөнүмдү айтпа дейм. Анын үстүнө жер дагы катуу экен казгангачы, тоң. Андан көрө чатыр тиккен өзү оң. Ооба. Чатырда тычкан жеп кеткендир. Чатырың кайда болду экен? Эми тычкандар жесе, мындай кенедей жерин жегендир. Жамап койбой жаныбыз жокпу аны. Туура. Кой, андан көрө уктайлы. Ооба. Эртең тяжелый день. Укта. Кудай. Кыргызстандагы эң популярдуу, сапаты менен мазмуну төп келген «Жетиген» журналы менен бирге болуңуз. Кааласаңыз, калың окурмандарыбыздын катарын толуктап, жазылууга ашыгыңыз. Журналга жазылуу республикабыздын бардык аймактарында почта түйүндөрүндө жүргүзүлүүдө. Өлкөбүздүн жети дубанына үзгүлтүксүз жетип турган «Жетиген» журналы 150 бет менен чыгып, кичинекей бөбөктөн тарта улуу муундагы окурмандарга дагы өзгөчө маани берип, ар бир санын күтүп окуйт. Журнал маданият, билим, спорт, экономика, медицина, саякат, кино, шоу бизнес жана башка тармактарды жогорку деңгээлде чагылдырып келет. «Жетиген» сиздин жакын кеңешчиңиз, сырдашкан жан курбу, үй бүлөңүздүн жаңы мүчөсү болуп калмакчы. Байланыш телефондору: 0312 59 15 89, 0772 31 73 82. Эй, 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 алдерин, акырын неме. Ушул жери бүктөлүп калып атпайбы кайра кайра эле. Бул жака байлаш керек да. Ай, мунучу. Бутум бастың. Албайсың анан, талтайбай тарт бери. Ой, тартып эле атам го. Кайсы сүлөө? Байлачы деги тезирээк. Бас эми, ортосун карма, эй, карма, ошол жерден карма, кармасаң ал жерден. И мына, мына. Энеңди урайын, бул жерде кандай болчу эле? Мына. Бери. Могу тартсаң берин. Кошуналар, кандайсыңар? Жакшы, эже, жакшы. Ай, эмне, кыштын кычыраган убагында ботом эшикке чатыр тигип, деги тынччылыкпы? Тынччылык эле, сен айтчы. Эми кыштын өзүнчө керемети болот дегендей, кичине палатка тигип, стресс снимать этели деп тигип атабыз. Тарта бер. Ырысы жоктор десе кайсы арыңарга. Эй, баялы, эми бул элдин баарына жайып ит кылбайбы бизди? Каякта? Тиги баялы аял экөө жыргап, тиги кыштын күнү чатырда жашап атыптыр деп. Жетишпейт, баары бир жетишпейт муну айтып. Анткени элдин баары кырылып калса, каяктан жетишпек эле? Эл укканда деле че толку, баары бир өлүшөт да. Тиги Самат акеңе да айтып койдуңбу? Жок, айткан Эмнеге? жокмун ага. Жеңем тиги оозу бош неме, бүт тааныштарына жаят. Ой, айтса эмне экен, айта берсин, эмнеси бар экен анын? Жок, айткан болбойт, биз эле калышыбыз керек да бул дүйнөдөчү. Анда кандай жашоо болот? Ошондо баары бекер болот. Тиги 21-декабрда кыямат кайым болбой калсачы анан? Болот, гарантия болот. Эй, биз эмес, тиги өнүккөн мамлекеттер даярданып жаткандан кийин кантип болбой калсын? Биздин кыргыздар жүрө беришет, кудай өзү сактасын деп Чын коюп. эле, ай. Ой, ошону айтсаң, ый, кошуналардын эч кимиси дайынданган жок, экөөбүз эле. Келе солор да булар. Ай, бууреки Токтокан менен Темирге таң калам десең, ай, булар эчтеке ойлошпойт экен, ай, жыргап эле жүрө беришет. Дайыма эле жашоо керемет. Баягы көкпөй кой бат семирет дегендей. Ой жок да буларда, жей беришет экен, эй, тапканын эле жей беришет. Эмне эле сени семирбейт десе, акылманым десе. Благодаря мага сен тирүү калып атасың, если че. Кармач, кармач, ал дагы көп ненормальный суроолорду бере бербей. Эй, ал дагы сыртта калбадыбы? Жок, ылдый түшүр. Эй, тетиги эмени ичине салсаң болот. Ту, елкиники. Ичине салбайсыңбы? Баягы айтпайт белең, тартпай тур эми. Устунун ичине киргизип алайын. Кайсын секиришиң керек эле? Өйтүгө. Бүгүнкү күндү унуткан жоксуңбу, Адилет? Эмне күн? 21-декабрда конец света болот дегенде. Болсо эмне болуптур? Эмне болмок элек? Жок болобуз да. Жок боло бергиле экөөң. А сенчи? А мен жашай берем. Досум, конец светага ким ишенсе, ошого болот конец света. Мен али үйлөнүшүм керек, билим алышым керек, мага эрте. Адилет, эмне, ишенбей жатасыңбы? Жок, эй. Ишенбесең, интернеттен кара. Кайсы сайттан? Эме, жанагы конец света.ру дегенден карасаң, ошол жакта фотолор бар, видеолор бүт бар, ошол жактан көр ишенбесең. Койгулачы, интернетке да ишенесиң, жаза беришет да. Давай, давай, ата. Мен бүгүн шефтен суранып алдым. Эртерээк үйгө барыш керек. Жакшы дегиле, э? Жакшы. Уят кылбагыла, э? 21-декабрда кыямат кайым болушу мүмкүн экен, кызым. Ошон үчүн биз подвалга кирип сактанышыбыз керек. Ата. Оу. Эгер жер жүзү жок болчу болсо, биз подвалга кирип эмне кылабыз? Подвал деле жок болот да. Кызым, ал биринчи версиясы. Ии, балдарым ай. Балким, жер титиреши мүмкүн же болбосо суу ташкындашы мүмкүн, болбосо жанагы химиялык улуу заттар абаны булгашы мүмкүн же болбосо дагы башка күтүлбөгөн кырсыктар болушу мүмкүн. Жанагы биринчи версиядан эле Кудайым сактаса, калганынан биздин подвал эле сактайт. Ии, ошону айтсаң, ошо биринчи версиядан эле бир Кудайым сактаса экен балдарымды, э, ата. Оу. Мен деле компьютеримди подвалга ала алайынчы. Балам, компьютериң ойноп эле турчу. 21-декабрь өтсүн, анан ойной бересиң. Келе кой, чай иче кой. Кыздар, 5 мүнөт токтоп тургула, шашылыш билдирүү бар. Келгиле баарыңар, болгула, тез, тез бол. Асель, мына азыр. Мынакей, шамдар эки коробка. Азыр дагы эки коробка келет. Жазып койсоңуз, төрт коробка деп. Төрт коробка шам, э? Аха. Балдар, киргизе бергиле. А бул болсо лапша, тиги бир коробка. Жазыңыз. И мына шам эки коробка дагы. Ушу менен, жанагы менен төрт коробка болду, э? Жазып алдыңыз да. Так, анан акчасын 22си келип алып кетем, ошого даярдап коесуз да. Жазып алайын. Макул анда. Мейлиңиз. Мейли, жакшы бар. Шам барбы? Келиңиз, байке. Шам бар. Үч пачка шам берчи. Үч. Мынакей. Дагы үчтү берсең. Дагы үчтүбү? И анан ширеңке берип койсоң. Төрт пачка ширеңке берип кой. Азыр. Бир пачка тамеки берип коюңузчу. 5 литр. Ийме кой. Эй, кокуй. Майда акчам калды бекен? Ийме. Рахмат. Мейли, жакшы бар. Жаксыңар. Келиңиз. Эмне берейин? Шам барбы? Шам. Ии, бар. Бериңиз. Канчаны аласыз? Төрт пачка шам бериңизчи. Үч пачка эле калыптыр. Башка жокпу? Дагы төрт штук калыптыр. И ошондо кошуп бериңиз. Экөөнү эле берейин, өзүмдө да калсын. И бериңиз. Ширеңкеден 10 пачка. Дагы эмне аласыз? Так, эмеден консерваларыңыз бар да? Бар консервалар. Түшөңкөдөн бериңиз. 3 консерва, килкилерден. Жанагы доширак рултондор барбы? Бар, бар. Бериңиз. Бир пачка чай бериңиз. 2 сок бериңиз. Мына. Ассалам алейкум, кошуна. Бериңиз. Кандайсың, жакшысыңбы? Жакшы. Келиңиз, эмне аласыз? Мага 2 нан. Мына без сдачи. Аха. Макул, кошуна, жакшы тур, э? Макул. Дагы эмне аласыз? Так, пряниктен берсеңиз. Эй, колбаса алганды унутпа, кошуна. Колбасаны. Колбаса берейинби? Халалбы? Халал, халал. 4 палка бериңизчи. А саскаңыз барбы? И, бар, канча? Адам бир 2 килограмм. Рахмат. Эже, шам барбы? Шам түгөнүп калбадыбы? Силерде да жок калдыбы? Акыркысын тиги байкең алып кетпедиби? Эй, кандайсың, Жазгүл? Ой, эже, кандайсыз? Келиңиз. Ой, шам барбы, шам? Шам? Ооба. Эже, ушу шам жок калды. Баарын сатып ийдим. Койчу эй. Ой, жердин баарында жок айланайын. Кудай эми сен үйгө алып койгонуң бар да ботом. Ой, эже, өзүмө да албай калыптырмын. Сатып жибериптирмин. Апей, ботом. Эми бале болбоду. А ширеңке барбы? Ошо ширеңке да жок калды го. Карачы антпей ботом. Бар эле жок дей бересиңби айланайын? А, эже, мына бир пачка бар экен. И, рас болбоду айланайын. Мына эже, ушул эле калыптыр. Экөөбүз бөлүп алалычы. Апей, кокуйгун. Койчу эми айланайын, кантип? Эже, эми бөлүп алайлычы. Бешөөнү сиз алыңыз, бешөөнү мен алайын. Бөлсөң бөл. Ишенге чалайынчы. Өзүмө да албай калган турбаймынбы? Алло? Эй, Ишенгүл. Эй, кандайсың? Ай, шам барбы сенде? И, рас болбоду ай. Ай, мага бир пачкасын берчи ботом ай. Эже, эч жакта жок айланайын. Баягы күнү эле чыгынып алып койбой, эмне болдум ай, жинди болбой. Мага дагы, мага дагы. Ай, экине. Жөнчү эми айланайын. Эми ошо шам менен эле аман калмак белең. Ай, өлсөк чогуу эле өлөбүз ботом айланайын.